Assalamu alaikum. Nurkeciyir kalan kuruluşları. Dana katalıçlar. Sizlerin nazarınızda bugün Camry. Yılı 2016. Habiomi 2.5. Prabeg 220.000 original idi. Bağısı 1.350.000 plus ton. Maşine boyunca mesterge kenedere kürsetelim hazır. Özünüzde körüp, bağlap, jaksa kelip süreşip alasızlar. Tak, maşine boyunca birinci ayıta geçimlerse таксиде жүрбөгөн машина дейт. Чыкканда 5-6 ай болуп турган таксиге. Кыргызстанга барып келипти, Усулдан номерде, таксиге номерде. Ошо өздөрүнүн жумуштарына айдап жүргөн машина экен. Таксиге 5-6 ай болуп турган чыкканда эми сатууга чыгып атат азыр. ДТП-си боюнча сол жагында крылодо бир ДТП бар экен, сары менен катталган. Ошо ичине гайтин алган дейт, Европартка толтуруп акча чыгарылды. Анан бампер. Бамперы чыгып кеттир дегендер. Бул Кыргызстанда жүргөндө сокулукта дейт. Ит чуркап чыга коюп, жол уруп алып тур. Шеттен чыгып кеткен, ошол жерден жүрөт экен. Болду. Калган жагы сыртынан таза. Так, мен силерге ички көрүнүшү боюнча көрсөтөйүн азыр. Так, туугандар, ички көрүнүшү боюнча мына биринчиден пробег көрсөтөйүн силерге. 220.348 Асфальтты көрүп атасыздар өзүңүздөр. Эми бул жактан электрический бит бары, арткы, астыңгы терезелер. Бул жактан корректировка фар, антибокс, мультироль бизде. Бул жакта өздөрү койдуруп тур. Android системада экен, иштейт бары. Так, анан передний подогрев сиденья, бул жактан автомат коробка жана зарядка, беспроводная зарядка. Ява коврик салынып турган машинеге. А, дагы бир айт, минус жери. Ал жер түшүп калып турду дегендер, анан жок дейт. Барташок өзүңүздөр салат экенсиздер. Так, сиденьяларга чехол кийилген, алдына да, артына да. Азыркы учурда таксиге даяр. Бирок машинени автоматически өткөрүп алышыңар керек экен. Өзүңүздөргө бир акырын жетип алышыңар экен. Шинасы азыр липучка турат, зимний. Летний бар экен, где-то 30% бар дейт, алар кош берет. Басы боюнча автоңуздар э. Туугандар, кошо кеткен нерсе машина боюнча. Капоттун ичинен азыркы учурда мотордун, коробканын май алмашылыптыр, бүт бары даяр экен. Аккумулятор жанып коюлуп туруп салынган. Баары чоң иштеп турат, баары сонун. Теке дейт го баары. Өздөрү жооп беребиз дейт, бүт жарым. Анан жанагы бардачок боюнча жок деп койгонубуз, ал бар эле негизи, бирок крепление сынып калды туугандар. Мунун баары бир жанып коюшуңуздар керек болот экен. Ошо машина боюнча көрдүңүздөр э баары. Меткаларын өзүңүздөр толкуна да көрөсүздөр, бирок мен карадым баары таза, ТТП-си жок дейт. Бул жигиттер өздөрүнө уверенный сүйлөп атат да, машинабыз таза депчи. Каалагандар келип текшерсин, каалагандай көрсүн деп. Номеринде чала бересиздер туугандар, чалып баалашып алып бересиздер. Астында белгилеген номерге чалып сүйлөшүп аласыздар. Саламатта калыңыздар, анда кийинки видеого чейин туугандар.